Эшектен эшек койбой, иттен ит койбой. Эшектин аты Абдикарим болот окшойт барып барып. Салам алейкум. Кандайсыз? Алейкум ассалам. Кел, балам. Отурасызбы? Отуруп, аны жатып алмак белең ана столго. Тааныдыңызбы мени? Эмне, настроениеңиз жок? Иә. Э, балам, отурабыз, тааныганда мене. Жылына эгемендүүлүккө келип, интервью алып кетебиз го. Былтыр башка бала келди эле го, бир бою кичинерээк келген. Былтыр ошол келген, анан быйыл өзүм келдим. Өзүм келгенимин да себеби бар, аксакал. Анан Интервьюга келдиң. Эгемендүүлүк майрам кандай өттү анан? Даярдыктар кандай болду? Былтыр тигинин келип алып, өлүмүш болуп бирдемелерди сурай бериптир. А мен көрөсө балбалакта отуруп алып айта берипмин. Нар жагы жаман болбоду. Hey, анан кандай өттү анан, эгемендүүлүктү өткөрүп алдыңар? А эгемендүүлүккө барган жокмун, балам. Барган жоксузбу? Ооба, билбейм, кандай өткөрдүм, эмне кылышты, кимиси ырдап, кимиси бийледи, билбейм. Былтыр мэр ырдаган. Быйыл губернатор ырдадыбы, ким билет. Может, экөө дуэт ырдадыбы, Кудай билет. Мен аякка баспадым, балам. Эми, аксакал, ошол былтыр жанагы кичинекей бала келип кеткенден бери сиздин айланаңызда ызы чуу көп. Биздин редакцияларга чейин чалып атат. Кой тебелеп кетиптир, теке сүзүп кетиптир, качып кетиптир. Ана, Анан кийин соттошуп, чырылдашып атыптыр. Ушундай эле эмне болду деп эле сурашат. Анан өзүм келдим, өзүм. Ушинтип келип өлүмүш болуп сурай берет экенсиңер да силер. Анан мал жан аманбы? Мал жан аман, Кудайга шүгүр, балам, отурабыз. Ой, ошентип ызы чуу болуп, тигилер менен соттошуп, оттошуп, кыйкырышып, бакырышып жүрө берипмин шаарда. Айылга келсем, жана 120 коюм бүт таркап кетиптир. Соо эмес, каяка таркап кетет? Билбейм, чачырап кетиптир. Төрттөн, бештен болуп ар кимдин коросунда жүрөт. Бирөө да калбаптырбы? Бирөө да калбаптыр. Бүт ар кимдин коросунда жүрөт. Жалал Абадтан алган беш алты кочкор бар эле. Аларды баягы теке сүзгөн чабаны майдап алып барып, огородуна кошуп алыптыр кошуна. Эй, аксакал, анан мындай чогултканга аракет жасаган жоксузбу? А, жок. Чогултуш керек эле да. Чогултпайм, атасын көрү. Эме, кой болбойт экен мага. Эмнеге? Болбойт экен кой. Кой капар ысык келет экен мага. Кой бакпайм, болду. Такыр бакпайсыз? Атасың жок, кой бакпайм. Анан эмне кылган атасы эми мында? Ошол 120 койдун ордуна эми лучше 120 бука байлайын деп атам. О, жакшы экен. 120 койдун ордуна 100 Ордуна 120 бука байлайын. А кой менен буканын кандай айырмасы бар? Неме, кой невыгодный экен да. Болбой. Бука пайдалуу экен. Себеби бука жакшы да. Бизде любой время свет өчүп калышы мүмкүн. Туура. Биздикилер любой время айтып бериши мүмкүн, тезек тергиле деп. Тезекти талаадан тербей, как раз сарайдан чогултуп калабыз да. Бирок Чогуу чын бир эле жерден. тиягы дагы, биягы дагы бука жакшы экен. Ошол. Анан, аксакал, жалаң бука байлайсызбы же арасына кичине кунажындардан аралаштырасызбы? Неме? Үч бука, бир кунажын, үч бука, бир кунажын кылам. Так, үч бука, бирден кунажын байлайсыз. Үч букадан төртүнчүсүн сөзсүз кунажын кылам. А ошол Ошондо жакшы болот да, мындай бири биринен кызганып жакшы жейт. А букаларды кайда байлайсыз ошолорду? Ошо койлорду баккан сарайга эле байлайм. Соо эмес. Кой деген кой да, кой баткан жерге бука батпай калышы мүмкүн. Буларды катар байлайм да. А булар улам чогулткан сайын эле сарай сала берип, мен эмне, дүнүйөм ачтат дейсиңби? О, а тиги койлор менен азыркы бага турган букаңыздын кандай айырмасы, кандай болот булардын багуу жолунда? Мындай кылайын деп атам, балам. Ошол койлордун ичи күйүп, көзү күйө турган кылып багайын деп атам букаларды. Букаларды байлап, жакшынакай кылып сарайдын ичине алып кирип, алдына мындай килем төшөп коеюн деп атам. Алдына килем төшөп туруп, маңдайына компьютер коюп берип коем. О, аксакал, заманбап болот турбайбы анда? Ошол компьютерден карап, эмне жеп, эмне ичип аткан, ошол компьютерден карап жеп иче берет да. Кандай, билбейт эми. Кнопкаларды коюп коебуз. Бир кнопканы басса, суу чыгат, бир кнопканы басса, чөп чыгат, бир кнопканы басса, арак чыкпайт. Кошо бердим. Ашыр ийдиңиз. Кошо бердим да. Ай, анан, аксакал, жанагы текеңиз эмне болду? Теке жүрөт. Ал теке болбосо, буларды багыш кыйын. Жок, мен Эми буларды деле жайлоого айдайм да, жайлоого айдаганда текени алдына салып туруп, аркасынан буларды ээрчитпесең, буларың жардан ичип ит болот, бала. Аксакал, мен түшүнбөй калдым. Буларды деле текеге Койлор деген койлор, бука деген бука, айтып коеюн. Анан кантип букаларды да ошол башкарабы? Э, балам, сен кабатыр алба. Алы жетеби ошого? Алы жетет. Бул теке бул букаларды торпогунда сүзүп койгон. Интересно. О, туугандар айтмакчы, бөсөгү бөкүртүп койгон. Эй, анан бул букаларды тандоо жолу кандай болуп атат, тандоо жолу? Неме? Каяктан тандап Мындай атасыз? кылдым. Район, район, область, областтарда досторума баардыгына звонок кылып айтып койдум. Жакшы букалар болсо, айткыла, барып чогултам деп. Аксакал, мен билгенден мыногу аксы тарапта бир бука бар да, чоң бука бар, ушуну албайсызбы? Жа. Иә. Ал букаң болбойт. Аны мурда багып көрүптүр мен досторум. Көрдүм, ал букаң карып калыптыр, болбойт ал. Анан дагы каяктан алган атасыз? Анын алып келип алып, мен беде чөп, беде неме чөп чайнап бермек белем ага. Так, демек, болбойт Неме? экен да. Болбойт. Кайсыл жактардан Мындай кылайын деп караштырып атам. атасыз дагы? Ну, Ноокатта бир жакшы бука бар экен. Күчтүү бука экен. Ушу Ноокаттагы буканы алып багайын деп атам ушул. Ошол бука эми алдынан чыкканынча элет экен ал. Мындай ошол буканы алып багайын деп атам. Жалал Абадта бир кочкорду эми сүзгөн дейт бул бука. Ошол буканы алып багам. Жакшы экен. Анан муногу Алайда бир жакшы бука бар деп атышат. Билбейм, караксак болгонбу же карасан болгон, максап атат деген да. Алайдагы бука? Анан кудай кааласа, жакшы болуп калса, ошол буканы дагы алып келем сөзсүз. Жакшы экен. Анан Анан дагы бир суроо да: эми ушул букаларды топтоп атасыз, анан кайсы айда чогултасыз эми муну? Неме, жер жерлерге айтып койдум. Өзүм колум бошобой атат. Муну эртең, кудай кааласа, сентябрдын 5инен колум бошосо, ушу 5теринен баштап чогултам дагы. Алып келге качан алып киресиз? Чогултуп алып келип, октябрдын 5инен алып кирип байлайм баардыгын. Жакшы экен, жакшы экен. Анан Ошол жака алып кирип багам. Жакшы экен, аксакал. Менде бир кайын журттан келген бир эки кунаажын бар да, ушуну кошо байлап бербейсизби? Кунаажын? Кунаажын. Муну мады жактан албадың беле кунаажынды? Жок, аяктан эмес, аяктан эмес. Аяктан эмес болсо, мейли, алып кирип байлап кой. А Бир эмнеге? балам муну мады жактан үйлөнгөн. Анан кайнатасы бир кунаажын энчилеп бербейби? Ошол кунады энчилеп бергенден кийин үйгө алып келип койсок, жана мадыдан алып келген кунаажын нары өтүп деле текеге сүйкөнөт, бери өтүп деле текеге сүйкөнөт. Текеге сүйкөнө эле текени жүдөтпөй болду. Ай, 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 ай. А текени дос кылып алыптыр ал. Ал текенин жерин билбей атат ал. А теке чабанды ат баты менен аңтара сүзгөн теке муну жөн эле бөкүртүп коет бир күнү кармап алып. Аксакал, сарайды көрсөк болобу? Сарайды? Сарайды. Мына катарда турат бу жерде сарай. Жүрүңүз, сарайыбызды- Эй, укмуш салынган. Көрсөң, заманбап. Эми мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына турмуштун айынан ушу акча табуу үчүн кыргыз эли кандай каяктарга гана барбай атабыз. Бүгүнкү күндө ушу кыргыз жок мамлекет жок экен өзү. Бала чакабызды таштап коюп, чоң ата, чоң эне, тайэне, тайталарына таштап коюп, анын тарбиясы кандай болуп атат, эч ишибиз жок эле, акча проблемасын чечкенге кетип атабыз. Мен дагы бир 5 жыл мурун Россияга чоң атасына таштап коюп баламы кеткем. Балам келсе, малдын артынан жүрүп мал болуп калыптыр. Көрөсүңөр эми, көрө бересиң, тартип деген жок мына. Эй, бала, бияка кел, эй! Эй, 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 эртең озурдан кармасам, энең көрөсүң, тешпе. Эй, эй, кандай? Мал бакканы келгенде Эй, кандай баласы бар, бар, эй? муңта мен. Кечээден бери учурашып коеюн десе, эч дайының жок да, иә. Э, кандайсыз? Жакшы да. Жакшы, сиз барсызбы? Ал эмне деген суроо эми? Кеткен боюнча жок болдуңуз. Эми, эй. Мен ойлогом, бул өлүп калбаш керек, поездда өлүп кетти. Эй, антип айтпайт, атасын антип айтпайт, биринчиден. Экинчиден, сени багайын деп жүрөм да. Мен эмне, ойноп жүрөт дейсиң талаалап. Апам күйөөгө тийип кеттиби? Ой, тийбей этпей эле иштеп атат. Келген жок да. Эми келет, мен барам, ал келет, ушундай. Мен кечээ сизди көрүп тааныбай калыпмын. Тааныбай. Западный таксиден түштүңүз эле, ким эле деп, ушу бир жерден эле көргөндөй калам да, каяктан көрдүм эле деп коем. Түшүп эле Орозо аяштан менен арак ичтиңиз го, ошондо тааныдым да. Адатыңызча 200 граммдыкка толтуруп туруп бирди көтөргөндө, ошондо тааныдым, а, жетим келген экен дедим. Келесиң, тур мындай. Эй, атасын антип айтпайт, уят болот. Ошентип ичтиңиз да анан. Эми сагынышканбыз, достор. Папа. Болсо иә. Мени алып кетиңчи. Эми каяка алып кетет, каяка алып кетет? Болду, айылда калбайм. Эми айыл Мал карай берип, нерден алып кеттиң? Карайсың да, карайсың да. Болду. Чоң атаң болсо мына карып калды, өсөрү калган жок, артка кетип атат. Анан эмне, карасаң, өзүңдүн малыңы карап атасың, ошонун баары эле сага калат. Чоң атаң көзү өтүп кетсе, сага калат. А чоң атам али бери өлбөйт бул. Ой. Э, бул жизнь өлбөйт бул. Антип айтпа, антип айтпа. Э, чоң атам ушу турушуна дагы эки кемпирдин башын жейт бул. Антип айтпа, эй, угуп. Э, өлбөйт, э, ушундан жадап өткөндө көк чайга эки жол гарбит кошуп берди. Эй! Елесо башы жок, эй. Эмне деп атасың сен, эй? Эй, өтчү бияка, өтчү мындай, эй. Эй, гарбит кошуп бергени эмнеси бул айбы? Эй, башың иштейби сенин өзү? Турчу мындай. Эй, баш деген барбы сенде өзү? Эй, гарбит кошуп берген эмнеси? Өлүп калсам эмне болот я? Өлбөйт ал. Уят болот. Алып кетиң, э, папа, э. Каяка алып кетет? Э, мал карап жүрө берем кечке эле. Карайсың да, карайсың да. Э, эртеден кечке урушту мен угам. Э, чөжө өлсө деле мен күнөөлүү, козу өлсө деле мен күнөөлүү, торпок өлсө деле мен, кой эмне малдарыңарды мен бостум, өзүңөр туудуруп алгыла бар. Эй, Карай берем кечке. Эй, бала. Болду деп атам мен сени. Болду, эй, бала. Эй! Эй, бала. Эй! Өтчү мындай. Шыбыранбай. Эмне болуп атасың? Болду деп атам мен сени. Алаңдабай, от. Тур мындай. Эй! Карачы, тартип деген жок да сенде. Тур мындай. Кечке эле мен карай берем аңа мал. Анан ким карайт? Ким карайт? Э, деме, э, тамак бербейт, э, папа, э, кыйналып кеттим. Кудай тобо, эй. Эй, сен мынау кебетеңде тамак жебеген адамга окшошпойсуң сен, эй. Чоң атаң менен чоң энең уктап калса, а экөөнү кошуп жеп коесуң сен мынау. Э, мен азып кеттим дагы. Ой. Азыганы ушу болсо. Э, тамак бербейт, э. Уят. Э, неме, э, 2 айдан бери ысык тамак жей элекмин. Антпе, ант. Неме, Бала. мастаба кандай болот эле? Балам, антпе. Э, Чоң ысык энең тамакты унутуп калдым мен. Ой, чоң энең уксаң уят болот. Капа болот. Э, папа, тамак бербейт. Бир сындырым нан берет, ошону бир жума жейм мен. Каттык нан берет, чыгып алып, кәкке отурам кемирип ошону. Кемирип, кемирип жагым талып калганда калган ат кулактын түбүнө бекитип коем. Эртеси барып жейм. Болду эми, болду. Элдин чоң энелери койго жөнөткөндө, тур балам, койлоруң жайылып кетти, коюңа бар деп жөнөтөт экен. Менин чоң энем башкача жөнөтөт. Уктап аткан жериңен келип шымчыган болчу, койго жөнө, койго жөнө, койго жөнө деп жөнөтөт. Мен көрдүм го өз көзүм менен, эй. Лакыйып түшкө чейин уктап атсаң, анан кийин ошентип тургузат да сени анан, эй, турбайсың да, антпесе сен турбайсың дагы да. Алып кетиң мени, жаман жүдөдүм. Каяка алып кетет? Шаарга алып кет. Эй, шаарга барыш үчүн билимдүү болуш керек. Кичине орусча дегенди билиш керек. Же сен орусча билбесең, каяка алып барат? Орусча Жүрө билем бере. мен. Кыйратасың. Билем мен. Эмнени билесиң? Мына бирдеме эле орусча билбейсиң деп. Орусча билбейсиң деп антип көп менин үстүмөн антип издательствение кылбагыла. Эмне кылбагыла? Менин үстүмөн издательствение кылбагыла. Мына Орусча бардыгын билем мен. Кыйратасың. Ну что была заданан адам? Хватит, зачем разборка? Спокойной ночь, прогноз, погода, бардыгын билем мен. Келесо. Кыйраттың. Ким түшүнөт ушунуң, ая? Малды алып кетиң мени шаарга. Алып кетпейт, эч жака барбайсың. Кыйратып койгонсуң. Э, папа, алып кетиң, э. Эми каяка? Үйүңөргө деле жатпайм. Анан каяка жатасың? Сен үйүңөр. Каяка жатасың анан? Блокнотко төшөк салып берип койгула, ошол жакта эле жатам мен. Эмнеге? Блокнотто эле жатам, ошол жакта эле. Үйгө кирбейм. Мына айтып атам го, наакта келе сосуң, эй. Аны блокнот дебейт, балкон дейт, балкон. Кандай? Балкон, балкон. Ошондой кондо эле жата берем мен. Үйгө кирбейм. Алып кетиң мени. Алып кетпей эле, ушул жерден эле жаша. Жаман жададым. Жакшынакай болуп эле мына жүрөсүң ушул. Эй, мен менен теңден алды эки балалуу болуп калды, э, папа. И? Мен алигиче 8де окуп атам. Болот, окуйсуң. Э, мен корком, сен өмүр бою ушу мектепти бүтпөй өтүп кетесиңби деп коркуп атам мен. Алтынчы класста 4 жылдан бери отурсаң, окуйсуң да дагы, иә. Эй, элдер эртең менен мектепке көйнөк үтүктөп барат экен. Мен эртең менен мектепке сакал алып барып атам. Анан эмне кыл дейсиң, эмне кыл дейсиң, я, эмне кыл дейсиң, иә? Алып кетиң мени шаарга. Алып кетпейт, эч жакка барбайсың. Мен менен теңден алды эки балалуу болду, э. Болот. Э, мен кечинде жалгыз коркуп атам үйдө. Эй, бала, ал, эй, бала, үйлөнөсүңбү? Бери кел. Анан жана эле ошентип айтпайсыңбы? Мен аялымы жаман сагындым да. Үйлөнсөң, үйлөп коеюн. Аны эмне, үйлөнүш үчүн бу кыздарга сүйлөп көрдүң беле? Сүйлөйм. Сүйлө. Любой сүйлөй берем. Мына могул жерде бир жакшынакай кыз отурат, сүйлөчү, жакшылап сүйлөчү. Мен сүйлөсөң, мен алып берейин. Эме, сен капа болбоң, сен пахан Россияда кичине крыша жылып кеткен суукка. Эмне болду? Э, ал о каллабам келин болот, эмне болду сен жибиздиби? Болсо болуптур. Башка турат го. Анда мына мына кызга сүйлө, мына. Золото. Мына жакшынакай сүйлөчү. Жакшы сүйлөсөң, мен азыр алып берем, сүйлө. Ону кызгабы? Сүйлөчү, кана, кантип сүйлөйсүң эми? Сүйлө, бол эми, сүйлө. Сүйлө. Жаным, ey, жаным, аялым, аялым, кайда жүрөсүң? Баш деген иштейби сенде? Э, кызга ошентип сүйлөйбү, я? Кыз кишиге сыйлык сүйлөйт, гүл берет. Кандай бир башың иштебейт сен, анан дагы үйлөнөм деп коесуң. Э, мен наска акчам жок жүрөм, каякта гүл алып берем мен буга? Ой, гүлгө акчаны мына мен берем сага, мен берем. Э, сиз берген акчага мен койго жем аламбы же буга гүл аламбы? Ойбой, кенеси отурбайбы. Э, койго жем берсең, козутуйт, бул жизнь козутубайт бул. Ай. Кайсы гүл алып берем мен сага? Эй, бала. Сени багам, койлорду багам мен. Эй, бала дейм. Бар, гүл алып берем атаңа. Эй, бала. Я, атаң болсун. Өкүл бала көп болсо да жакшы да. Ошон үчүн айтат го, өкүл ата өз ата, жаннаттан болсун кайната деп. Эми ырчы көбөйдү шайлоонун алдынан. Ырдай берет эми. Остановка, почтанын алды. Ма, мына тиникеге акканыңа. Э, ар күнү алып келем, ар күнү жоготосуңар, э. Мурда артисттерди жанынан көр, артисттер көзгө сүртөр дары болчу эле, шайлоо башталганда жаныбар үйүңүн алдына келип ырдайт го БДПнын үстүндө. Макан аралап ырдап берет го, макан жалбырактарын кармап. Кыргызстанда үйлөр курулуп эле атат, курулуп атат, бир үй сатылбайт. Э. Бирдеме десең эле үй сатылбай атат, куруп атабыз, албай атсам эмне кылалы? Э, үйдү кургандан кийин анда реклама кылыш керек да, туурабы? Жөн эле куруп коюп койсоң, бирөө сатылап алып эмне кылат, атылап, эч ким билбейт да. Тоок менен өрдөк базарда жумуртка сатып отурат дейт, тукум. Жумуртка деп коем да. Ой, жетим жумуртка деп алыптыр деп жүрбөсүн арасынан бирөө жаным. Экөө тукум сатып отуруп, келген кардалдар тооктун тукумун алып, өрдөктүкүн албайтмыш. Соода кылып бүткөндөн кийин өрдөк бечара сурап туруп тооктон: «Эмнеге менин тукумум сеникине караганда чоңураак болсо, меникин албай, эмнеге сеникин алып атат?» десе, тоок айтатмыш: «Э, подружка, реклама кылышты билиш керек, реклама», — дейтмиш. Айтса айтпаса, тооктун рекламасы күчтүү да. Тубарга 20 мүнөт калганда азыр чыгат дегенсип, как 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 деп 20 мүнөт жерде сарайдын үстүнө чыгып алып, самандын үстүнө 15 мүнөт как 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 деп. Тууп бүткөндөн кийин чыкты дегенсип, дагы 20 мүнөт как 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 ошол жерде. Биздин эм салым бар, биз эм ошол жерде бар элек дегенсип, корозу кошо поддержка чыгарып, кок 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 деп анысы. Унчукпай эле сууда жүргөн өрлөрдүн тукумун ким алат дейсиң анан. Ассаламу алейкум. Алейкум аксакал. Келиңиз, аксакал, келиңиз. Алейкум ассалам. Жакшысың, балам? Жакшы, жакшы, аксакал. Келиңиз, Ой, отуруңуз. мени таандыңбы? А, тааныдым, аксакал, тааныдым, тааныдым. Баягы күнү келип үй алып кетпедиңиз беле менден? Ооба. Ооба, тааныдым. Кандай, аксакал? Үй жактыбы, үй жай? Жакшы бекен? Жакшы түшүптүрбү үй? Жок, үйдү го таптым, бирок мен кабатымды таба албай атам. Коюңуз, аксакал. Үйдү таап, кантип кабатыңызды таппай каласыз? Жок, мен мына сен жазып берген боюнча бардым да. Так. 18-кабат деп жазгансың го. Ооба, мына Оскар районунда үйдөн бердим беле? Ооба. А, 18-кабат. Биринчи этажда киргениңизде 22-квартирада бергенмин, аксакал. Жок бекен 22? Ал жерде 16 эле кабат экен, 18 жок экен, балам. Коюңуз, аксакал. Аксакал, сиз адашып калдыңыз болуш керек. Айланайын, кантип адашам, балам, эле? Мен өмүр бою бухгалтер болуп иштесем. Анан 18ге чейин санай албаймынбы мен? Өмүр бою бухгалтер болуп иштеп, үйүңүз жок жүрөсүз ушул күнгө чейин. Эми, балам, биз мындай эл үчүн иштегенбиз да. Эзи кайран эстердин адамдарыбыз дебейсизби, аксакал? Ооба. Азыр андай болбой калган, аксакал. Азыр бухгалтер кылып бир жумушка, бухгалтер кылып саат 11де бухгалтер жумушка алган болсоң, саат 3тө бухгалтер уже үй издеп жүргөн болот, особняк болгондо дагы. А эми силер өкмөт менен партия үчүн, эл үчүн иштеп. Аксакал, 16 эле этаж бекен? Айланайын, 16 этаж экен, элден деле сурам, булар 16бы? Ой, көргөн элдин баары 16. Жок, аксакал, биринчи этажда 22-квартира бекен, бар бекен 22, канча болсо деле. Жок, мен биринчи кабатка сен айткандай кирсем, 48 деп турат. 16 эле этаж бекен? 16 эле этаж. Жок, аксакал, 18 бу? Эмне, ана үстүнкү эки этажды уруп кетиштиби, а? Жок, бизде кыргызда бир ушундай өнөр пайда болгон да, адат пайда болгон. Кайсыл стройка бүтпөй калган болсо, шап эле бузуп, талкалап, жүктөп кетип калат, аксакал. Былтыр түрктөр келип, могу шаарыбыздын бир жеринде үй башташкан. Фундаментин куюп, экинчи этажына чейин көтөрүп коюп, кыш болуп калып, анан кетип калышпайбы, калганы кийинки жылы жазда курабыз деп. Алар кеткенден кийин биздикилер дубалын эмес, фундаментинен бери казып жүктөп кетип калыптыр. Фундаментинен бери казып жүктөп кетип, ордун тегиздеп, самсакана куруп коюптур. Кийинки жылы түрктөр келип, ошо самсаканада самса жеп отуруп, ушул жерлерге бир жерге стройка баштадык эле, таппай отурат. Билбейм, балам, ушул бардым. 16 эле этаж бекен? Жакшы эле карадым, 16 кабат экен, элдеринен эле сурадым. Аксакал, эмес дедим. Мындай да, бул өзү 18 этаж болуп курулган бул дом. Анан? Бул домдун курулганына көп болду, көп жыл болду. Көп жылдан бери тура берип, тура берип, 18 кабат үй эле. А эки этажы чөгүп жерге кирип кетти, аксакал, бунун ичи. 16 этаж болуп калды. Үй деле чөгөт, аксакал. Анан? Сиздики мындай. Сиз киргенден кийин 22 жердин алдында калып кеткен турбайбы сиздики? Киргенден өйдө чыкпай, ылдый түшүшүңүз керек да, аксакал, сиз. Чуңкургабы? Ылдый түшүшүңүз керек. Жер жакта, жердин астында калып кетиптир да сиздики. Жашыңыз канчада, аксакал? 80ге барайын деп калдым. 80ге барайын деп, тем более жерге жакындап калыпсыз, аксакал. Жакшы, ошо ылдый подвалга түшкөн боюнча подвальный, анан ошондой ак жол нары жака. 18 болбойбу мага? 18. Эми 18, аксакал, сизге болбойт да. Лифт менен чыгыш керек, свет өчүп калат, лифт токтоп калат. А тем более лифт тезекке иштебейт. Жашыңыз 80ге чыгып калган болсоңуз, жаман айтпай, жакшы жок, аксакал, кокус көзүңүз өтүп кетсе, свет жок болсо, лифт иштебей атса, биз 16-этажга өкүрмөктүсүн жору өзүбүз зорго басып чыгабыз, аксакал. Көтөрүп түшкөндө деле неудобный да сизде. Мынунча весиңиз менен, аксакал. Жана замбарга көтөрүп түшкөндө бурстардан бурулганда кыйналат балдар. Аркан менен түшүрүшкө туура келет, аксакал. Аркан менен түшүрүп атканда аркан үзүлүп кетсе, өлдүңүз анан. Двойной өлөсүз да. Ошон үчүн, аксакал, кемпириңизге айтыңыз дагы, ошо подвалда биринчи үйдүн алдында жашай бериңиз. Балам айтты эле. Эмне деп? Ата, ушул үйдөн албай эле койбойсуңбу, ошол бирдеме болуп кетип, жердин астында калып кетпе деп. Мына, аксакал, жакшы болду. Астында жашай бересиз, аксакал. Демек, менин үйүм ылдыйда экен да. Ылдыйын, аксакал. Кирип туруп өйдө чыкпай, ылдый түшөсүз. Адашпайсыз да, аксакал, Анда а? кемпириме айтайын барып, ошол ылдыйда экенбиз биз. Болуптур, аксакал, неме? Жакшы жериңиз жайлуу болсун. Эмне? Неме, жаңы үйүңүз жайлуу болсун, аксакал. Аллаху акбар. Рахмат, рахмат, рахмат. Жакшы барыңыз. Рахмат. Алла рахматынан жай жаратыңыз. Ушундай дем ар түрлүү болуп атпайбы? Эми курулганы сатылбаса чөгөт экен, жерге кирет, кээ бири кулап түшүп атат. Ассалому алейкум, аксакал. Алейкум ассалам. Үй сатуу боюнча агентствосу ушул жерде. Кандай? Үй сатуу боюнча агентствосу ушул жерде. Ушинтет да, көрүп, окуп, анан кирет сырттанчы. Кайра сурайт да. Неме, жок, бу жер похоронный бюро. Сыртта ушундай жазылып турат го. Азыр бир аксакалды көмдүм. Сыртта жазылып турабы, үй сатуу боюнча агенттиги деп жазылып турабы? Ооба, ошентип жазылып турат. Анан кайра кирип алып сурайсыңарбы? Аксакал, мен сизден үй алдым эле. Так, бизден үй алат, эч ким чөп албайт бизден. Кичине мындай Кудайдын көзүнө карап иш кылсаңар болбойбу, айланайын. Эмне болду? Мен алган үйдүн туалети менен кухнясы бир бөлмөдө экен. Ушундай да үй болобу? Кандай? Туалети менен кухнясы бир бөлмөдө экен. Койсоң. Мен дагы бир элге окшоп жашайын, элитный жашайын деп Россияга барып иштеп, кыйналып, зорго тапкан акчага алгам мына үйдү. А сен акчаны кыйналып таап, биз мына үйдү эгип ал дейсиң, биз деле кыйналып курдук аны. Мындай жакшынакай үйдөн эле берсеңиз болбойбу дейм да, эл катары эле. Туалет менен кухнясы бир бөлмөдө кандай? Сен өзүң айттыңбы, аксакал, мен элитный жашагым келип атат, элиталар менен, кыргыздын элитасы менен жашайын деп атам деп өзүң айттыңбы? Ооба. А бизде кыргыздын элитасы ошентип эле жашап калган азыр. Бизде кыргыздын элитасы жейт, чычы, пуя. Бияктан жейт, бу жерге отурат, бу жерден отуруп кайра туруп жеп эле. А бизде кыргыздын элитасы элге окшоп иштесе, кыргыз бул маалга чейин башкача жашамакпыз. Кыргыздын элитасы ошо жеп, бияка отуруп, кайра жеп, бияка отурган үчүн ушул акыбалга келип отурабыз. А элиталы биринен бок жеген алдың бул үйдөн аңана. Элита ушундай болобу? Бир комната болуп калыптыр. Сеники домдун ичинде болуп атпайбы туалетиң, эмне болсо дагы? Ооба. Бечара, о нарындык туугандар капкоронуп отурат го борончулар. Уялбайсың келип алып берге туалет проблема кылгандан. Кыргыз качан эле туалет менен жашадык эле биз? Жүрдүк эле го сай-сайда тыт катарды бойлоп эле, тыт катар менен бир болуп эле. Уят болот экен, бар, кой анан, жашай бер. Элита деген ушу экен да? Элита деген ошондой болот, ооба. Бер жактан жеп, нары жака отуруп, кайра туруп, ушу ишин кыла бересиң, бар, бар, бар. Эмне бир үйүндө Жерде экен. Өздөрү келип суранып, кайра жаман көрүшөт да убагыт. Мен Айтып келем, болуптур. Өздөрү келип барат, элитадан алайын ден. Кандайсыз? Жакшы. Мына документиңиз. Шуну акчамды кайра берип кое бериңизчи, сураныч. Кандай? Акчамды берип кое бериңизчи, мен сизге тааныш билиш деп мен сизге акчасын берсем, эки комнатка акча бердим. Бир эле комнат берип коюпсуз. Эмне болду? Кай бир мындай ыраазы болуп бирөөңөр келесиңерби айнанайын, бир бүгүн? Бүт эле нааразысың го. Өлө турганыңарга бери нааразысыңар го бүгүн айнанайын. Жок, биякта 5-6 турат азыр. Бүт эле настроениясы жок. Мен сизге эки комнатка акча бердим, туурабы? Так. Бир комнат берип коюпсуз. Эмне деген жакшылык? Кап-катта кишисиз, уялбайсызбы? Мен кечээ жакында үйлөндүм, туурабы? Мен сени укам экен деп ушундан өзүң сурандың го, э? Өзүң сурандың го, элитадан үй алып бериң деп. Жо, эки комнат дедим беле? Так. Бир эле комнат болуп атпайбы? А зато элитный болуп атпайбы, э? Элитный эмне керек бар? Берген акчаң ошого эле туура келет жок, э? Мен еще дагы берип атам. Эмне болупту бир комната болсо? Элдер үйү жок эле общежитияда эле жашап атат го, э? Жо, мен кечээ жакында үйлөнгөм мен. Анан аялым, анан апам биз менен жашайт. Үчөөбүз бир комната, сал неудобный болуп экен. Бир комнатта. Неудобный болсо, а мурда бок жеп аттың. Эми үйлөнсөм эмне кылайын? Шуна неудобный. Кандай неудобный болот, э? Бир комнат болуп коюк. Бир комнат болгон менен туалетиң, ваннаң отдельный болуп атпайбы? Неудобный. Эми эмне ванна? Кыргыз те илгертен бери эле ванна, туалети жок эле бир боз үйдө удобный болуп эле жашап жүргөн. Бир боз үйдүн ичинде 4-5 семья жайлоодон жайлоого көчүп, 4-5 семья бир боз үйдүн ичинде эле 12-13 балалуу болуп келген кыргыз удобный болуп эле. Жо, эми бир комнат сал немерээк экен да эми. Уялбайсыңбы айланайына кирип алып? Неудобный болуп деп. Анын жанында сеники комната болуп, туалет, ваннаң бөлөк болуп атпайбы, анан, э? Мына ушу азыркыдай шарт мурда болгондо, апа, мына аксакалдар отурат. Комната, туалет, ванна ошондо болгондо, а? 12ден эмес, 28ден, 26дан балалуу болот эле булар. Келип алып, неудобный болуп атат деп. Уялбайсың келип алып. Ба, ишин кылып барып. Эмне иш кылайын? Эмне кыла албай аттың эле? Эми ошону эми барып айтайын, мындай кыл, андай кыл деп. Жок. Же сенин ишиңди мен кылып берейинби барып? Мен өзүм кыла турган ишим көп биякта. Жок. Өз эмнеге келдим эле мен өзү? Мен каяктан билейм эмнеге келгениңди? Бар, ишиң кыл. Как беладан сизге жол. Булар эртерээк көбөйгө Башка эле жибербей. үйгө келип ушу. Тетиги Көп бар балалуу бекен болсоң я, көбүрөөк өзү болот. бар бекен тетиги. Эми ушу үйлөнгөн эле проблема болуп келе бербей. Ана отурат. Эми ушинтип адашып да келет. Ушуларга чыдап иштеп атасың, эмне кыласың? Адашып да келет ушинтип. Аксакал, мындай. Сиз адашып келип алдыңыз, аксакал. Сиз адашып келип алдыңыз. Сиздики мындай. Сиз бара турган жер неме? Сиз бара турган жер о Шамалсайга барганда Шамалсайдан солго бурулуп кетет. Ошондон нары 18 километр. Каяка бурулуп кетет? Шамалсайдан солго буруласыз. Ой, ичими. Ой, ошо Шамалсайдан оңго Солго. Солго бурулган жака сени алып барыш керек. Эмнеге, аксакал, э? О, сага жана усталарын кошуп коюш керек. А, аксакал. Жыргаганыңызга караганда расчетуңуз туура чыккан окшойт, а? Ой. А, жакшы. Эй, ванна, ванна. Эмне болду, ванна эскирээк коюлуп калыптырбы? Ой, ичими. Айтпайсызбы, аксакал? Эй, ванна, ванна. Сенин эле усталарың менин ваннаңды, о, менин залым алып барып коюп коюптур. Ванна залга коюлуп калыптыр. Жок, аксакал, эми коюлса коюлуптур деп коме. Мындайды көргөн эмес. Конокторго удобный болот да. Эй, ваннада. О, залдан туруп аркы комнатага барып кол жууп келип отурбай. Ой, ичими. Отурган жеринен бияка карап кол жууп туруп кайра биягынан ура берет ана. Эй, ваннада ваннадай болуп турбайт да. Залда төрдө тиги дубалга тикесинен жабышкан бойдон турат. А, дубалга тикесинен коюп коюптур. Мына ушундай турат. Каяңыз, аксакал, эми. Кыргыз ушунчалык жалкоо болосуңар эми. А эч болбосо кайта жуунганда тике туруп жуунгула да, эмне болуп тур эми аны? Тамак ичкенде деле жан баштап, Чай ичсек бери деле жамбаштап. А жуунганда тике туруп жуунуп койгула, эчтеке болбойт. Жок, сен айтканда кара, жок, эй, эсиңе элестетсең, мына тике ваннаң турса тикесинен. Мен мейли кирип алып жуунайын мындайынан. Залда толо киши болсо, анан самынга тайып кетип, жыгылып түшүп. Аксакал. Кызыксыз да. Залга чыгып келсем, чыга. Жинди го бул. Ой, ичими. Болду. Болду, мен товарсыгым бош. Болдучу. Каяңыз, аксакал. Эми залыңызда коноктор отурса, ваннада суутуп койду сизге. Аксакал. Мунун мындай болгону менен бирок жакшы жагы бар. Эмнеси? Үстүңүздө эки кошунаңыз бар экен, көрдүңүз жана катар эшикте. Көрдүм, көрдүм, көрдүм. Ошол катар эшиктин бирөөсүнө бир жалгыз бой келин жашайт. Анан? А бирөөсүнө жалгыз бой бир бала жашачу. Тиги жалгыз бой баланын ваннасындагы сиздикине окшоп дубалга тикесинен тургузуп койгон экен. Бечара бала алдын тосуп алып, эптеп алып жуунуп атса, жана сууга дубал эзилип, жыгылып, жана баланын ваннасы тиги келиндин спальныйнын жанына барып түшүптүр мындай болуп. Анан Анан эмне болду анан? Эмне болот эле, эки бактылуу эле жашап атат. Болду. Экөөнүкү тең бир комната эле, экөөнүкү тең двухкомнатный болуп калды. Болду. Мен ичим ооруп кетти. Туруп барып көрчү. Жок, аксакал, биринчи көргүлө же. Көрчү, көрчү. Үйүңөрдү көргөзбөй туруп эле. Бассаң, Бас, көрөлү, көрөлү. 18:00да. Урматтуу жолдоштор, сот процесси жүрүп атат. Бардыңыздар ордуңуздардан туруп койсоңуздар. Сот идиот. Идиот эмес, жиндиби? Сот идиот дебейсиңби? Не, бул туура эмес болуп калды. Туура эмес айтып калдым. Сот идот. Идут эмес эми. Айта албасаң кыргызча эле айтып койчу эми. Эми айткыча. Келе атат деп Тетиги койгу. Жинди келе атат уже. Келе атат ана. Соттун чыгып атканын да түзүктөп айта алышпайт эми. Сот идиот деп. Өзүң идиот болуп турбу? Мен азыр сотмун. Бүгүн сот процессин өткөзөбүз. Эми кыргызстандыктар үчүн сот бул жаңылык болбой калды, туурабы? Күндө эле сот, анан билебиз, соттолуп атат деп. Маани бербей калдык да соткочу. Эми туура, ар кандай иштер маанилүү, мааниси жок иштер боюнча сот болот. Сот болгондон кийин ошондой бизге келген иштерди карашыбыз керек. Мен кечээ бирөө сурайт, бул соттор эмнеге мындай кийип алгансыңар дейт. Эми сот болгондон кийин бирдеме алабыз да, туурабы? Анан алган нерсени беките турган жери болуш керек да. Анан көбүрөөк алып келип берсе каяка салабыз? Мындай да жакшы, канча акчаны салып алып кете берсең, эч ким байкабайт, мынтип кете бересиң да, көрүнбөйт. Ошон үчүн ушундай болсо керек да менимче. Азыр мындай болуп калды. Мен соттон өкүм чыгарам. Мен камалат дегеним бар эле доктурга жатып алат. Эми камайын десем, анысы доктурга жаткан болот. Анан ушу үй камагына дей берип өзүм да чарчап кеттим. Мындай бир сунуш кылайын деп атам. Ушу сот менен доктурду бир жерге бириктирсек окшойт, туугандар. А? Биринчи палатадагы алып чыккыла дейм. Өкүмдү окуп туруп төртүнчү палатага киргизип кой деп коем, болду ушинтип. Ушунда жакшы болобу дейм да. Бирок азыр боло турган сот бул башкача сот. Мындай процесс болгон эмес, Кыргызстанда биринчи жолу болуп атат, туугандар. Себеби доогерлер мындай башкача да. Биринчи жолу койлор доо арыз менен мага кайрылып атат. Койлор, ооба, койлор, кадимки эле биздин койлор. Алар мынтип кайрылып атат. Биз койлор кой жаралгандан бери, кыргыз жаралгандан бери кызмат кылып, бирөөнүн байлыгына, мүлкүнө кол салбай, бирөө менен мушташпай, качан сойсоңор ошого даяр болуп, ушинтип жүрсөк, бизди жанагы Тынар Курбаналиев деген куудул каяктагы бир депутаттарга салыштырып, биздин аброюбузга шек келтирди деп жазышат алар. Биз ошол куудул ойноп чыккан интермедиядан кийин жайлоодо, талааларда, көчөлөрдө оттоп жүргөндө башка жаныбарлардын астында уят болуп атабыз деп жазышат. Эшектер бизди көргөндө «А, депутаттар» десе, жаман уялып, кыйналып атабыз. Ошон үчүн Куудул Тунар Курбаналиевдин үстүнөн доо арыз менен кайрылып, Тунар Курбаналиевден бизге моралдык, материалдык ушул чыгымдарды өндүрүп берүүңүздү суранабыз. 100 тонна күнжара, 100 тонна беде чөп, 100 тонна саман деп жазышыптыр. Ушул сот процессин баштайлык анда. Так, тосуп алсаңыздар, мамлекеттик айыптоочу Нарымбек мырза, каяктасың? Так, баардыгы даярбы? Даяр. Анда айыпталуучуну алып келиңиздер. Эй, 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 сен мунун эмне колун байлап келдиң? Биз айыпталуучунун ушинтип колун байлап келебиз. Э, мунун тилин байлаш керек, тилин. Муну байлам, а? Мунун эле бирөө менен мушташтыбы колун байлагыдай. Өлүнөйүн десе. Так. Жолдош прокурор, адвокаты кана мунун? Жолдош судья, Курбаналиев «Адвокат албайм, өзүмдү өзүм коргойм» деди. «Акылым да жетет, билимим да жетет, өзүмдү өзүм коргойм» деди. Анда оозун чечип койду муну. Кейиндер. Ана Курбаналиев сөгүнүп атат, жолдош судья. Каер сөгүндүм? Азыр сөктүңүз го. Энеңи деген жагы чыккан жок. Жөн эле аягы чыкты, кейиндер деген жерлер. Так, товарищ Курбаналиев, значит, сам будешь защищаться, да? Жолдош судья, мен Кыргыз Республикасынын гражданини катары бүгүнкү сот процессин кыргызча жүргүзүүңүздү мен сизден талап кылам. Азамат. Өзү мындай кыргызга окшобогону менен жакшы, патриоттуулугуң жакшы экен. Мүмкүн, калпакты чечип коесуң. Я. Калпакты мүмкүн алып коербуз. Бул калпак, жолдош судья, о, атаман калган калпак. Бул малтабар калпак. Муну чечкенге болбойт. Муну атам чечпей кийип жүр деген. «Балам, ушуну башыңан түшүрбөй кийип жүргүн» деп айткан мага. Чечкенге болбойт. Жакшы. Между прочим, мен калпак кийбегендер менен сүйлөшпөйм. Мына. Эй, алып келчи менин калпагымы. Эмичи? Эми сүйлөшөбүз, мынакей. Так, анда сот процессин баштайлык. Сотко чакырылгандар баары толукпу, жолдош прокурор? Так, биринчиден, бул койлордун арызында бир гана Курбаналиевке эмес, жанагы кодойгон тиги Борончу Кудайбергеновго да жазылган. Ошон үчүн тиги Курбаналиев поддельнигин таап келсе, жакшы болмок. Мен сизден требовать этем ушуну. Так, кана, поддельнигиң барбы сенин? Бар. Менден сурайсыз да, кана, мунулар билет. Мунудан сурап да, кана деп. Кана мунун поддельниги? Азыр алып келем. Алып келем деген эмнеси, эртерээк алып келип коюш Жаман керек. киши бермейсиз экен. Азыр. Мына. Жолдош судья, мен түшүнбөй атам бу. Мени түшүндү деп атасыңбы? Эй, өзү кана? Э, билбейм, өзүн жүр десем, ошко десем, чалкасынан кетип эле барбайм деп туруп алды. Жетим сезген окшойт ушинтип эле барып. Эй, бул кандай болот, бул жок болсо? Э, бул өзү келсе деле ушинтип эле туруп бермекпи бул? Ошо жана силер козгоп аткан иш боюнча деле бул ошондо деле ушинтип өлүмүш болуп эле туруп берген, башка эчтеке. Калганы мен айткан, мен жооп берем да. Так, бул өзү Кыргызстандабы? Э, жок, бул Кыргызстанда. Бул, по-моему, чыгып кетти Кыргызстандан, жок. Бул Кыргызстанда жок. Э, Кыргызстанда жок болсо, жолдош прокурор, мындай кылбайлыбы, өзүнчө иш кылып бөлбөйлүбү буну. Так, анан эми Кыргызстандан чыгып кеткен болсо, Мен бир 7 жылга үстүнөн эле соттоп коеюн. Жолдош судья. Жолдош судья, сырттан кандай, мен түшүнгөн жокмун мен. Эми бизде ошондой мындай традиция бар да. Ким Кыргызстанда жок болсо, үстүнөн 7 жылга өкүм чыгарып коебуз, болду. Жүрө берсин. Неме? А міне, ошондо Борончу Кудайбергенов кесилдиби? Ооба, кесилди. Майли, майли, неме? Тур эле, тур эле, майли. Бул эмес, чоң эле мерди 7 жылга кесип койду десең, анжан да бул кем эле. В общем, ушул иш кылган адамга ушундай экен да, иш кылбаш керек экен адам ушул. Иш кылган адамдын үстүнөн иш козгойт экенсиңер да силер. Ошон үчүн иш деп аталат да бул иш. Кыргыз сатирасы өнүкпөй атат, элге бир башкача күлкү керек, элдер күлбөй атат деп налыганыңардан, башка куудулдар жылына бир жолу зорго жаңы концерт коюп атат. Мен ай сайын жаңы программа коеюн деп ушул күнү түнү издеп, иштенип, ушул сатираларды элдин алдына алып чыкса, келип алып дагы иш козгоп атасыңар де. В общем, Мелискем экөөбүзгө кыйын эле болду да. Ким экөөбүзгө? Мелискем экөөбүзгө. Так айтчы, Мелискем экөөбүзгө дебей. В общем, Мырзакматов экөөбүзгө кыйын эле болду деп атам, мына. Жолдош судья, түшүнгөн жокпуз. Ал дагы мэр болуп келип иштей баштады. Унчукпай эле башкаларга окшоп былтыйып отуруп, жеп ичип алып кетип калса, иш козгобойт эле. Буга чейин канча мэр келди, эч кимдин үстүнөн иш козгогон жок, эч ким иш кылган жок. Мырзакматов келди дагы, бияка эстелик, бияка фонтан, жолдорду асфальттап, мына жерге мынанча кылып көпүрө баштады эле. Андан аркасынан чукулап отуруп, чукулап отуруп, аны кууп, акыры мынанча көпүрөнү мынча кылып бүтүрүп койдуңар. Так, Тынар Курбаналиев. Сиз өзүңүздү өзүңүз коргоп алың, башка бирөөгө аралашпай, макулбу? Эми айтып койдум да. Так, ошо айтып койгонуң үчүн сот болуп атат азыр. Ошол экөөбүзгө эле кыйын болду. Эгер дагы уруксат жок сүйлөй турган болсоң, анда бир 10 000 сомго айыпка жыгам, макулбу? А болду, брат. Так. Мен сага брат эмесмин. Кечирип коесуз, жолдош судья. Ошондо сүйлө. Так, По привычке сүйлөп. Эми Курбаналиевке коюлган күнөөлөрдү. Курбаналиевге коюлган күнөөлөр боюнча 120 коюм бар деп Курбаналиев ачыктан ачык эле, менин оюмча, ушу депутаттарды эле айтып атат. Менин деле оюм эмес, ал элдин баарынын эле ою. 120 дегенде любой дурактын оюна келди, ошолор депутаттарды айтты. Так. Жооп берсин. Жолдош судья. О, жиндига бирөөнүн ою менен соттойсуңар силер, далили менен эмес. Далил. Жолдош судья, менин оюм, элдин ою, мына отурган элдин ою. Бул далил. Ошолор деле айтты. Так, кое туруп, жолдош прокурор. Бул ушул 120 дегенде депутаттар деп айткан далил барбы өзү? Жок, жолдош судья. Депутаттар деп оозунан чыккан жок, бирок менин оюмча, элдин оюнча, ошол Сенин оюң менен мен эмне соттоймбу? Далил барбы, далил? Жок, менин оюмча. Эми сенин оюңду чөнтөгүңө салып ал, э? Айткансыңбы, айткан эмессиңби? Жок, жолдош судья, мындай болгон да. Эми 120 коюм бар болсо, 120 коюм бар деп айтамбы? Туура. 150 деп айтамбы? Жок. Эми 120 коюм бар деп айттым, сурады. Эми 100 атаман калган 120 кой калган, атам бай болчу. Ошол атам 120 кой калган менде. Кое турчу. Эми ошолор чычалайт экен деп, эми кыргыз 120 деген санды айтпашыбыз керекпи биз эми? Андай уялат экен, андай чычаласа 120 болбой 60 болуп алышсын, аларды ким кой деп атат? Туура. 70 болуп алсын. Эми 120 деп ошол жака эле алып баратат да бул. Эми коюм 120 болсо, 120 деп айтамбы? Эми тигилер да 120 болуп атпайбы? Ошондо кыйтып. Тартып алып барып туруп, анан ошолорго такап атпайбы, жолдош судья. Менин оюм ошондой. Э, сен оюңду бир жака апарчы. Э, сен оюңду Далилиң барбы, жокпу? Эми Далили жок. Азыр эле айтты. Далил жок болсо, демек, унчукпа болду. Так, 120 деген санды айтканга мүмкүн эмес деген мыйзам жок. Эгер 120 кою болсо, бул 120 деп айтышка укугу бар. Бул эмне, 119 десин? Мындан кийин 120 дейт да, 120 болгондон кийин. Так, бул коюлган күнөө негизсиз. Дагы кандай күнөө, айт. Азыр эле айтты. Ушу 120нын арасында азыр эле айтып атат, атам бай деп атат. Азыр эле айтты, атам бай. Э, отурчу. Дагы күлүп Атаң коет. Байбы? Турсайм. Иә. Атаң байбы? Эми атам бай болсо, бай деп айтайынбы? Э, атам бай болсо, бай дейм, камбагал болсо, камбагал дейм, уру болсо, уру дейм, тууру десе, тууру дейм деп, туурабы? Туура. Атам бай болгон. Э, өлүп калды о киши. О, канча жыл болду атамдын өлгөнүнө. Атам бай. Дагы жакшы, атам шопур деп айтпаппын, беле калмак. Жок, жолдош судья, сиз мени түшүнбөй калдыңыз. Атам бай деп айтып атпайбы, өзү эле айтып атат го, оозунан чыгып атат го, атам бай. Эми атасы бай болсо, атам бай дейм дейт анан. Ой, атам бай деп алып барып тиги шефке такап атпайбы, кандай түшүнбөгөн эле? Айлана эле, бизде атасы бай болсо, айтпагыла деген мыйзам чыккан эмес. Ой, өткөндө тойдо отурганда өзүңүз деле айтсам, ушинтип айттыңыз го, ооба деп. Ал той болчу, ал болуп бул жер процесс болуп атат азыр. Эми ошентип атпайбы? Далилиң жок, унчукпа, болду. Эми менин оюмча ошондой. Э, сен оюңду мага кереги жок. Э, сен оюң Рахман жана муну урганы барбы? Жок, кандай, бул кандай сүйлөп? Атасы бай болсо, атасы бай дейт, анан эмне дейт? Интересно. Так, бул дагы негизсиз. Дагы кандай күнөөң Болуптур. бар? А, болуптур. А жана кашадан секирип кеткен кочкору жөнүндө айтып берсин анда. Айт, жана кашадан секирген кочкоруң, айт. Отурчу, эмне, кочкор секирди беле? Ой, аксакал, эми кочкор секирсе, кочкор секирди деймби? Эгер кой секирген болсо, кой секирди дейт элем. Туура. Турцияда досторум бар. Ошолор той кылып, мен Турцияга кеткен, мен үйдө жок элем. Мен жокто ал кочкор менден башканы укпайт ал. Жок, ошо секиргенде үйүңүздө белеңиз? Мен Турцияга тойго кеткем. Мен тойго кетсем, мен жоктугуман пайдаланып, баягы кочкор барып секириптир кашадан. Кочкор секирген экен, аркасынан кошо беш алты козу кочкорлор кошо секириптир артынан. Анан? Балдарым тосуп калайын деп чыкса, бир баламдын эсин одора сүзүптүр бир кочкор. А секирип атып, баягы кочкор бутун кашага илдирип алыптыр. Анан эми ал кочкор менин коромдо турганда мага керек да, алып кирип, изоляторго алып кирип. Ана, изолятор деди, ана, изолятор деди, жолдош судья, изолятор деп атат. Ойлонойун, о, изолятор болсо, изолятор дейт да, эмне болду? Изолятор Э, деди. Койду изоляторго алып киресиңби? Ами коюн бутун алып кетсең, обл больницага жетелеп барып улайм, ошо мына бутун алып кет. Жолдош судья, мындай кылыңыз. Мына прокурорду алып барып бир молдого окутуп, андай молдону эми окутуш керек бирөөгө. В общем, жолдош судья, ушу дагы кутулганы калды негедир че то менин Эй! оюмча. Эй, сенин оюңдун мага кереги жок, мага далил керек, далил. Ана. А, болуптур. Далилиң барбы, жокпу? Болуптур, бул боюнча далил жок экен. А жанагы жалгыз текесичи, теке жөнүндө айтып атпайбы, теке. Текең барбы? Эми, аксакал, ал текем бар экен, элдин баары эле билет, жалгыз теке бар экен. Ами? Текеси болсо, бар. Э, тем более ал теке качандан бери жүргөн теке. Ана, э, болду, чыккан, чаппагылачы силер дагы. Э, жаман мени күйгүзбөгүлө, эй. Жолдош судья, ал теке атам менен эмес, о, чоң атам бар да, бар болчу ал теке. Ал текеси жок, биз кой бакпайбыз. Ошо 120 ошо текенин аркасынан жүрдү да, ол теке. Ана, 120, ана, айтып атпайбы, оозунан чыгып атпайбы. Э, токтот Э, дейм. мени Э. күйгүзбө, ушу кутулганы калды дагы. 120 деп текени айтып атпайбы. Айланайын, эми 120 кою болсо, текеси болсо, айтат да. Аксакал, эми элестетиңиз, жолу судья. Эшиктин алдында теке оттоп атса, сиз келип сурасаңыз, мына теке сеникиби десеңиз, жок, бул теке эмес, ат десем, сиз айтасыз да, жиндисинби дейсиз да, туурабы? Туура. Айтып атпаймынбы, тем более ал текесиз беркилерди багыш невозможно. Между прочим, мен ушул процесс башталаардын астында ошо кишиге телефон менен байланыштым, телефон чалып. Мен ушундай маселе көтөрүлөрүн билгенмин. Мен ал кишиге айттым, ушундай деген бир куудулдун үстүнөн иш козгоп аттым эле, карап аттым эле. Буга сиздин оюңуз кандай десем, ал киши мага мынтип айтты. Мен муну кыргыз сатирасынын өтө бир жогорку деңгээли деп билемин. Бул демократиялуу принциптердин эң бир жогорку чеги. Ар ким өзүнүн оюн, тем более куудул сатира менен айтканга укуктуу. Мен ошо баланы көрбөй жүрөм. Эгер көрсөм, өзүм бир колун кармап, бир белек берейин деп жүрөм деп айтты өзү. Неме? Ошону минтип айттыбы? Ошону менен акелериме, үкелериме айтып кой дедиби? Ошентип айтты, ошентип айтты. Эмнеси бар экен мунун? Дагы кандай күнөөлөр бар? Жокпу? Жок. Ну, жок болсо, анда соттолуучуга акыркы сөздү берейин. Акыркы сөзүн сүйлөп кой. А менби? Ооба. Мен, Курбаналиев Тынар, Кыргыз Республикасынын гражданини катары ушул куудулдук өнөрдү тандап, куудулдук өнөрдү аркалаганыман кийин, Кудай канча өмүр берген болсо, ошол өмүрүмдүн аягына чейин элге жаңы күлкү, жаңы сатира, өлкөдө болуп аткан нерселерди, терс көрүнүштөрдү күлкү менен, сатира менен элге жеткиргеним жеткирген. Колуңан келсе, асман ташта бер. Азамат, азамат. Так. Жолдоштор. Тынар Курбаналиевдин үстүнөн коюлган жалаалардын бардыгы такталбагандыгы үчүн Тынар Курбаналиевди сот залынан бошотулсун деген өкүм чыгарамын. Рахмат. Так. А до конца бошоно албайсың. Мен баары бир жогорку сотко чейин даттанам сени. Сагабы, сен экөөңөрдүбү? Жок. Мынабы мылтык экөөңдү жок кылам мен. Жогорку сот өздөрүнөн бошобой атат. Так. Рахмат. Мен сага айттымбы, мен сени ушу камырдан кыл суургандай кылып алып чыгам дедимби? Ооба. Ама камырдан чыккандай эле болдум азыр ама. Болдуңбу? А, ошондой. Камыр эми суюк камыр экен, байкадыңызбы? Бу камырды нан кылып эле майда майда пираж кылып итке сала бере турган камыр экен бул ошо. Так, Тынар, суббота күнү баламдын тою. Болду, шеф. Өзүң алып барасың, а? Болду, шеф. Любой той. Анан кийин той менен расчет болдук, а бияктан соттун эсебинен. Болду, шеф, болду, шеф, болду. Тойбу? Той болсо, мага коюп коеюн. Үйлөнүү той, любой той. Муну Абдылдака, борончулар алып барган тойлор неме ажырашып кетип атышат. Да? Эмнеге? Билбейм, Жамбыл ака алып барган тойлордо баланын чачы түшүп калып атат тез эле. Мына мен өзүм катырам тойду. Үйлөнүү той, юбилей, жентек той, тушуга кести той, беркиндей кести той. В общем, үйлөнүү тойду өткөрүп, жар-жарын айтып ака барып никасынан кыйып коебуз, Кудай кааласа. Любой жагы комплект баягы. Демек, өзүң барасың. Дагы анан башка бирөөнү жөнөтүп берсең, айтып коеюн. Мына сотту башкадан дагы козгой беришим мүмкүн, а? Болду. Болду, сүйлөштүк, а? Болуптур, макул. Болуптур.